Электр энергиясы үчүн төлөмдү үйдөн чыкпай эле кантип жүргүзсө болот? Жөп-жөнөкөй. Бул үчүн «Мой свет» тиркемесин Play Market'тен же App Store'дон жүктөп аласыз. Катталуу үчүн дүмүрчөктөн өздүк эсепти, аты жөнүңүздү киргизишиңиз керек. Болду, катталдыңыз. Тиркемеге кадимкидей эле банк карточкасын улап, онлайн режиминде төлөм жүргүзөсүз. Бул коопсуз. Мындан тышкары, абонент «Мой светтен» карызды төлөөнүн мөөнөтү, оңдоо иштери жана электр жарыгынын өчүрүлүшүнүн себептери тууралуу билдирүүлөрдү алат. Бул баарына жеткиликтүү. Ошондой эле тиркемеде 24 саат иштеген колл борбордун байланыш номери жана компаниянын расмий сайтына шилтеме бар. Электрондук дүмүрчөк — бул расмий документ. Ал кагаз квитанцияга караганда эрте келет жана бир нече жеке эсепти каттоого мүмкүндүк берет. «Мой свет» — бул абоненттер үчүн түзүлгөн ыңгайлуулук.